Ушул биздин жана айылдык жаштардын, өлкөнүн байкелери, инилери, жалпы өңүрлөрүнөн эми кыргыздын бир ырымы экен, дүйнөгө төбөсү көрүнүп келип атат, мындан да бийик болсун. Кудайым ушул баланын келечегин кең кылсын. Жалгыз эле биздин айыл эмес, район эмес, область эмес, могу жакында өткөн олимпиададан кийин целый Кыргызстан эмки 4 жылдыкты күтүп, үмүт кылып калдык да. Кудай буюрса, тарых жаратат деп, бир ушу ар дайым төбөсү бийик болсун деген менен, ушу бир туугандар, достору дагы тиякта келе албай калды, жалпы ошол адамдардын атынан башына Байкеңдердин тилегибиз. Анан эми азыр заман талабы ушул экен, беркиндей аргымакка караганда айфон баалуу экен да. Анан акыркы үлгүсү 15 Pro Max, ушуну бизден кичинекей бир белек. Жаштардын атынан. Жаштардын атынан. Эми азыр биз ойлоп атабыз, Асан байке, бала кичирээк, кудай аманчылык болсо, ошол чемпиондордой машинелер дагы, ошол чемпиондордукундай үйлөр дагы турат тургандыр, аманчылык болсо, ага да жетебиз, аны да кылабыз. Эч нерседен тартынба, артыңда биз барбыз, байкелериң, эл журтуң, ага тууганың бар дегендей. Келечегиң кең болсун, эң башкысы өмүрүң узун болсун. Азыр ушундай немебиз бар эле кичинекей.